Англис тилинде көп колдонулуучу синоним сөздөр. Happy – бактылуулук, glad – кубануу жана ыраазычылык, pleased – ыраазы болуу жана канааттандыруу. Big – чоң, жалпылап айтканда чоң дегенди түшүндүрөт. Large – формалдуу чоңдукту түшүндүрөт. Huge – бул деген чоңдуктун күчөтүлгөн маанисинде айтылышы huge болуп айтылат. Мисалы: I'm so happy today. Мен бүгүн абдан бактылуумун. I'm glad to see you. Мен сени көргөнүмө кубанычтамын. I'm pleased with the results. Мен жыйынтыкка абдан ыраазымын. I have a big family. Менде чоң үй бүлөм бар. We need a large container for this. Биз бул үчүн